Сиздер замананы көрүп жатасыздар. Жакшы жаңылык менен бөлүшкүбүз келип жатат. 16 жылдын 16 декабрында мекендешибиз Кадыр Сайдылкан Антарктидага барып, Антарктиданын эң бийик чокусу болгон Винсон чокусун багындырып келген. Бул тууралуу кабар берген болчу, бирок интернет байланыш начар болгондуктан атайын видео жөнөтө алган эмес. Кечээ түндө мына ушул эксклюзивдүү фото, видеолорун жөнөткөн. Анда Кадыр агабызды Манас китебини Кыргызстандын желегин жана калпагын кийип алып, ушул Антарктиданын Винсон чокусунда түшкөн сүрөтүн жөнөткөн. Бул ийгилигин жалпы кыргызстандыктарга арнап, жакындарына арнап, алыскы Антарктидадан кыргыз элине ысык салам жолдогон. Саламат болсун. 25 16 декабрь 2022 жылдын Кыргыз эси жана жети чокуу долбоорлорунун алкагында изги тилек кылып келген Винсон Антарктика материгинин эң бийик чокусу Винсон чокусу мынау. Достор, баарыңарга Винсон чокусунан ысык салам. Караңыздар, керемет Антарктика. Evet, Винсон чокусуна жетип калдык. Аман эсен мекендештерибиз арабызга кайра келсин деген тилекти айткыбыз келет. Ал эми 25 декабрь күнү 11 кишиден турган кыргызстандык альпинисттер Африкага сапар алганы турушат. Ал жактагы эң бийик Танзания аймагындагы Килиманджаро жанар тоосуна чыгышат. Анын бийиктиги 5895 метр экен. Жаңы жылда жаңы бийиктик менен деген ураан менен бара жатышат. Жаңы жыл мынакей 23 жылды Килиманджародон тосушканы буюрса белсенип турушат. Аларды жетектеп Кыргыз Республикасынын Альпинисттер Федерациясынын президенти Эдуард Кубатов дагы өзү жүрөт. Ал эми жаңы жылда дагы жаңы долбоорлорубуз бар деп билдиришип атат. Аргентина, Туркия, Иран, Пакистан тоолорун багындыруу, албетте Гималай тоолорунда да чыгабыз деген чоң жоопкерчиликти Кудай буйрса аткарабыз. Дагы далай жерге Кыргыздын желегин алып чыгып, Манасын алып чыгабыз деген ниетте турушат. Ооба, чында ушул тоону да белгилеп коюшубуз керек. Себеби Килиманджаро тоо бул жон гана тоо эмес, бул жанар тоо. Кооптуу десек дагы болот, бирок ага карабастан негизи альпинисттер мындай бир адреналинди жакшы көрүшөт. Анан кооптуу, коопсуз деген түшүнүктөр алар жок. Ошон үчүн биз аларга ийгилик каалайбыз. Жаңы жылда Кыргыз элине мына ушул Килиманджародон чоң салам жолдошот болуш керек. Караңызчы, керемет. Бар болуңуздар. Программабызды улантабыз. Алдыда кызыктуу материалдар.